Assalamu алейкум бир туугандар. Короче, жерде интернетте ызы чогулуп атпайбы, мисалы 20 жаштагы кызды зорунай бычактап өлтүрүп салыптыр депчи. Бул негизи милициялардын колунан келген эле иш да. Карагалар аз, ала качып кетти, алып барышты отделенияга милициялар. Эми бала дагы талаштык болгондон кийин кичине горячийрээк болсо керек да. Жөнтүрбөй алар менен айтышса керек. Анан милициялар тамашалап, обычно милициялар эми түшпөй жүргөнбүз го. Аларың урат го биринчи очередь обязательно. Анан урган болуш керек бул баланы. Уруп, случайно бир далдуу жерин уруп койгон, баланы өлтүрүп алышкан. Анан өлтүрүп алып эмне кылабыз болушуп, короче. Эми алар өздөрүнүн көтүн жабыш керек да, көтүнө өлөр керек да. Анан ошол жерден придумать этишип келип туруп кызды да өлтүргөн дагы, бычакты баланын колуна карматып коет. Элементарный нерсе болуп атат да. Анан кийин М+ деп жана жазып койгон көкүрөгүнө дагы. Как будто бала кызганычынан же бирдеке кылып, короче, бала өлтүрдү, кылышты да, короче, жолун ойлоп табышты да. Ошо элестетсеңер, мисалы мен милицияга канча жолу түшпөдүм, милицияга түшкөндө обязательно неме да, текшерип киргизет да, постоянночи. Анан кандайчы эле бул ошо комнатанын каяктагы бычак, ошону айтсаң отделениеде, тем более тиги баланын носкине катып жүрүптүр деп, эмне бала ал жаман оюнда ал киши өлтүрөм деп носкине каткан жок да бычактычы, даже колунда бычак да болгон эмес, анан баланын оюнда жаман да ою болгон эмес да ал жердечи. Болгон ошо балам бул бычакты носкине катып кирди деген булар өздөрүнүн шылтоосу дагы. Случайно бул кирип ошо баланы уруп алышкан, урганда менттерчи. Анан уруптур, өлтүрүп алган. Өлтүрүп алып анан эмне кылыш керек? Өзүн жабыш керек да. Күнөөсүн жабыш үчүн кызды дагы келтирип өлтүрөт дагы. Короче, поставада бул жерде бала кызды өлтүрүп калыптыр. Короче, биз отделениеде комнатадан чыгып кетсек, келсек эшикти култап алыптыр деген кылып калып. Баарын өздөрү эле жасаган. Өздөрү келип туруп эле эшикти илип туруп жана айтып атпайбы, атасы келгенден барган менен 3 саат киргизбеди депчи. 3 саат киргизбеген кесепети ошону да, ошондой болгон. Эмне кылабыз деп. Короче, бирин жабыш керек болду. Эми соттолуп кетет да, конечно, ал жерде не только бирөө эмес, экөө үчөө соттолот, 5-6 начальник отделения тоже соттолот да. Анан кийин ошону решать этишип, ошо 3 сааттын ичинде ошону жолдорду придумать этишкен, эшикти сындырышып, эшиктер сындырып киришип, анан кийин эми, короче, поставада эмне бул жерде кыскасы бала кызды өлтүргөн эмес. Болгондой эле да. Өзүңөрдөр ойлонуп көргүлө, булар менттердин колунан келет да бул нерсечи. Өздөрүнүн артын жабыш үчүн ушунун баарын кылат да. Түшүндүңөр да, короче. Атат.